саламатсыздарбы, товарлардын жыйынтыкталган чыгарылышы менен тааныштырып, студияда мен Альбина Джулоева алгач күндүн негизги темалары менен таанышып алыңыздар. Кыргызстанда 100 миңдей бала мектепке барбайт. Карасу районуна караштуу Озбур айылынын жолу капиталдык оңдоо түзөөгө муктаж. Минсе бир жыл мине, анан кийин аны сапчасы деген болот экен. Эми ачыгын айтканда караган адам жокту. Ынтымак телеканалы аймактагы жергиликтүү каналдардын ичинен көрүүчүлөрдүн саны боюнча экинчи орунга көтөрүлдү. Дайым калыс жагылып келгендиктен айрыкча жаңылыктардан жаңылык программаларынан. Ички иштер министрлигинин байкоочу кеңеши Кыргызстанда 100 миңдей бала мектепке барбай турганын жарыялады. Бул абал өспүрүмдөр арасында кылмыштуулуктун саны өсүшүн шарттап жатканын кеңештин мүчөсү Александр Зеличенко Facebook-тагы баракчасына жазды. Маалыматка ылайык, Бишкек шаарынын өзүндө эле бир күндүк рейд учурунда чатырларда жашап жүргөн 80-дей бала кармалган учурлар болгон. Эксперттердин баамында өспүрүмдөрдүн мектепке барбай кылмыш дүйнөсүнө аралашып калуусуна ата-энелер балдарын таштап чет элге иштегени кетиши негизги фактор болууда. Ошто Хизбут Тахрирдин аялдар канаты аныкталды. Ички иштер министринин маалымат кызматы билдиргендей, Ош шаарында тыюу салынган Хизбут Тахрир диний уюмунун аялдар канаты аныкталды. Аталган уюмдун мүчөлөрү узак убакыттан бери кыз келиндерди өз араларына кошууга азгырып, окууларды өткөрүп жүргөн. Ошондой эле өлкөнүн түндүк аймагындагы топ менен байланышта экени, атайын схеманын негизинде маалыматтарды таратып жүргөнү белгилүү болду. Милиция кызматкерлеринин ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында уюмдун активдүү делген 6 мүчөсү кармалды. Алардын үйүн тинтүү маалында тыюу салынган уюмга тийиштүү адабияттар, баракчалар табылган. Учурда бул боюнча тергөө иликтөө иштери жүрүүдө. Карасу районуна караштуу Озгур айылынын жолу капиталдык оңдоо түзөөгө муктаж. Жолдун начарлыгынан транспорт кыймылы араң жүрөт. Андан ары бери каттаган айыл тургундары түйшүк тартып жатабыз деп нааразы. Ал арада Озгурга баруучу маршруттук каттамдардын айдоочулары да унаа тетиктери бузулуп бат-баттан оңдоого туура келип жатканын айтып даттанышат. Теманын уландысы кабарчыбыз Назгүл Ахунованын материалында. Төлөйкөн айыл өкмөтүндөгү Озгур айылынын тургундары үчүн азыр жол маселеси эң орчундуу көйгөй. Мындан 30 жылдай мурун төшөлгөн асфальттан калдык калбай бүт эле уңкур-чуңкур болуп кеткен. Анын айынан транспорт кыймылына күч келип, ары бери каттоодо түйшүк жаралып жатканын айыл тургундары айтышат. Чынчына келгенде ушу жол маселесине келгенде биз өтө кыйналабыз. Шаарга жакын болуп, баары бизди шаарлык дешет. Шаарлык деле болуп бизге эч бир эмеси жок мунунчу. Чынчына келгенде бул өтө эле жолубуз начар. Жаштарыбыз деле мондай жеңил машина менен жүрөт, машинаны деле көпкө мине алышпайт. Минсе бир жыл минет, анан кийин аны сапчасы деген болот экен. Эми ачыгын айтканда караган адам жокту. Жолдун начарлыгы айыл тургундарына эле түйшүк жаратпайт. Озгур айылына каттаган маршруттук каттамдар үчүн да чоң маселе. Анткени айдоочулар ойдуңдардан унаа тетиктери бузулуп, бат-баттан оңдотууга туура келип жатканын айтып даттанышат. Мындан сырткары жолдун начардыгы каттамдардын убагында баруусуна да тоскоол болуп жатат. Азыр ар эки айда оңдотуудан ходовойун. Мурун 4 ай, 5 айга жетчү эле, азыр уже 2 айга жетпей калды. Ходовойун кылыш үчүн 6 000 пул кетет. Ходовойун кылыш үчүн. Балондо жарылып атат. Бир балон ишип кетти, чукурга түштүм эле ишип кетти. Аталган айылда 350 жолук 2000ден ашуун калк бар. Жолу 3.5 чакырымды түзүп транспорт министрлигине карайт. Бирок аны оңдоо түзөө жергиликтүү бюджетке жүктөлгөн. Жергиликтүү казынада каражат жетпегендиктен шагыл төшөөгө гана жылына 70 000 сомдон бөлүнөт. Бирок төшөлгөн шагыл кайра эле бузулуп ошол кейибине түшөт. Андан улам тургундар 7-8 жылдан бери асфальт тошоо үчүн аракеттенишет. Ал жаатта кайрылбаган жерлери да калган эмес. Майнап чыкпаган соң тургундар өздөрү акча топтоп долбоо орнунда иштеп чыгышкан. Бирок айыл өкмөт жетекчилиги аны азырынча оңдоого уруксат бербей жатышат. Ушул шаарга, Ош шаарына суу жетишсиздигине байланыштуу Азия өнүктүрүү банкынын демилгеси менен шаарга суу тартуу маселеси каралган. Ошого байланыштуу ушул азыркы күндө суу тартуу маселеси проекция башталып жатат. Ошого ушул бизге эң негизги тоскоолдук ушул да, азыр жолдон суу маселесин алып өтүү үчүн биз жолубузду асфальттабастан азыр турабыз да ушулга
тоқталып тұрамыз. Бұйырса ошол шаарга суу тартуу маселесин турбалар бүткөндө, андан кийин биз өзүбүздүн проекти менен асфальт төшөгө өзүбүздүн каражаттарды, булактарды таап, ошон менен биз өз жолду калыбына келтиребиз. Ал иштер бүткөндөн кийин оңдоо үчүн каражатты Каржы же транспорт министрлигинен чечип берүү үчүн кайрылабыз дешет жергиликтүү бийлик өкүлдөрү. Анткени айыл өкмөт бюджети 18 миллиондо түзөт. Асфальт төшөө үчүн болсо 10 миллиондун тегерегиндеги каражат керектелет. Назгүл Ахунова, Зайыр Абдукеримов, Ынтымак. Жогорку кеңеш башкы прокурорлук кызматка Индира Жолдубаеванын талапкерлигин бир добуштан колдоду. Ага 106 депутат макул деп добуш берди. Эл өкүлдөрүнүн суроолоруна жооп берген Жолдубаева бардык ишти мыйзам чегинде аткарарын белгиледи. Прокуратура тармагында тажрыйбаңыз жок болгон менен реалдуу реформаларды күтөбүз. Тергөөнү билген орун басарлар бар. Депутаттык корпус өзгөрүүлөрдү күтөт, деди Жогорку кеңештин төрагасы Асылбек Жээнбеков. Бүгүн Жогорку кеңеш Индира Жолдубаеванын талапкерлигин карап суроолорду беришти. Эл өкүлдөрүнө президенттик аппараттын башчысы Данияр Нарынбаев талапкер тууралуу баяндама жасады. Президенттик аппараттын сот реформалары жана мыйзамдуулук бөлүмүнүн башчысы Индира Жолдубаеванын талапкерлигин Алмазбек Атанбаев көрсөткөн. Бул сунушту бардык фракциялар жана тийиштүү комитеттер колдогон. Мурдагы баш прокурор Айда Салянова өз каалоосунун негизинде 22 январда жумуштан алынган. Коопсуз шаар боюнча тендерде кыргыз орус компаниясы утту. Бул тууралуу Азаттыкка ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, жогорку кеңештин депутаттары, жарандык коом өкүлдөрү, эксперттерден турган комиссия долбоор боюнча ат салышып жаткан 5 компаниянын ичинен Стилфост Бишкекти тандап алды. Тендер 27 январдын кечинде жыйынтыкталды. Коопсуз шаар долбоорун ишке ашыруу боюнча тендер 2014 жылдын август айында жарыяланган. Долбоор Бишкек Ош Каракол шаарларынын көчөлөрүнө жана Бишкек Каракол жолуна видео көзөмөл орнотуу аркылуу коопсуздукту камсыздоону көздөйт. Камералар борбордук каянттарга, сейил бактарга, ири базарларга жана соода жайларына коюлат. 2 жылдан бери ишке ашпай келаткан долбоорго болжол менен 43 миллионго жакын доллар керек. Карасуу району 2014 жылдагы жыйынтыгын чыгарды. Коллегиялык отурумда райондук администрациясынан аткарылган иштери сынга алынды. Анда белгилегендей өткөн жылы саламаттыкты сактоо, билим берүү жана социалдык тармагында кемчиликтер болгон жана райондо салыктын планы толук аткарылган эмес. Отурумдун жүрүшүнөн кененирээк кабарчыбыздын материалында сөз болот. Жол жыйынтыгын чыгарган отурумга район тургундары, айыл өкмөт жетекчилери, айылдык кеңеш депутаттары жана облус жетекчилигинен өкүлдөр чакырылган. Алгач район акими 2014 жылдагы аткарылган иш-аракеттер тууралуу баяндама жасады. Мектеп жана мектепке чейинки мекемелерге инвестиция тартуу бир топ жакшы жолго коюлуп, 89 мектепте жана 31 балдар бакчасына ремонт иштери, жабдууларды сатып алууга жана курулуш иштерине жалпы 49 миллион 65 миң сом акча каражаты жумшалды. Район акиминин белгилешинче 2014 жылы өнөр жай, айыл чарба, социалдык жана экономикалык тармактар боюнча коюлган тапшырмалар 100% ашык аткарылган. Жалпы болуп райондо өткөн жылы 7 өнөр жай ишке киргизилди. Бирок отурумдун жүрүшүндө салыктардын планы толук аткарылбаганы маалым болду. Киреше салыгы, НДС, подоход, анан патент, акциз жылдан жылга ушул салыктар аткарылбай келет да. Өзүңүздүн оюңуз кандай эми ушул эми? Ушул боюнча өзүңүздүн сунушуңуздар барбы? Же республика менен кеңешесиздерби? Эмне себептен эми бул эми жылдан жылга аткарылбай келе бериш керек? 164% темпосу менен берген бул эми кичине туура эмес рактай болуп калат да. Ошонун эсебинен чыкпай калып атабыз да. Биз сунуштарды берип атабыз эми бул республикалык салыктын түрлөрү экен. Дейт Карасуу райондук салык кызматынын жетекчиси Жолборс Бакиров. Маалым болгондой, 2014 жылы райондо 5 мектеп, 10 балабакча куруу пландалган. Жыл жыйынтыгында планга кирген социалдык объекттер пайдаланууга берилгени айтылды. Бирок саламаттыкты сактоо, билим берүү жана социалдык тармактарда кемчиликтер коштолгону белгиленди. Тактап айтканда, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө даректүү жөлөк пул менен камсыздоо жана билим берүүнүн сапаты көңүл жылытаарлык эмес. Азыркы шартта ушул китеп менен камсыз болбой калды. Компьютер менен камсыз болбой калды, мугалимдер менен камсыз болбой калды деген суроо болуш керек эмес. Себеби айыл өкмөттөрүнүн жетекчилерине баардыгына ошо район ушул администрациянын жетекчилерине тапшырма берилген.
Статистика бойынша Кыргызстанда велосипед илдети менен эң көп катталгандар Ош облусунда болсо, анын эң жогорку көрсөткүчүн Карасуу району түзөт. Байыш Юсупов саламаттыкты сактоо тармагына көңүл буруп, велосипед илдетин алдын алууга чара көрүү тапшырмасын койду. Андан соң райондун бажы биримдигине болгон даярдыктары боюнча сөз козголуп, анда токтоп калган өнөр жайларды иштетүү жана экспортту күчөтүү багытындагы логистикалык борбор куруу пландалып жатканы белгилүү болду. 300 гектар жер керек болот экен, азыр ошол күнү сүйлөшүүлөр жүрүп атат, азыр жүрүп атат. Ушуга 20 миллион АКШ долларын мөлчөрүндө эски борбор курулуп атат, курулуш күтүлүп атат биздин районго. Бул эски борборго айылда илгери мындай завод контора деген болчу эле, ошонун ордун алмаштыруучу логистика борбору болот. Айылдагы товар өндүрүүчүлөргө ошол өндүрүп, ошол жерде кабылан пункт кабылданып, ошол чогулт башка мамлекеттерге ошол жерден экспортту кылып турабыз. Коллегиялык отурумдун алкагында 2015 жылдагы ишмерчемдер тууралуу да сөз болду. Анда булганыш сууну тазалоочу борбор, заманбап спорт комплекс жана оорукана куруу пландалып жатканы белгиленди. Отурумдун соңунда айыл өкмөттөргө жарыяланган сынактын жыйынтыгы чыгарылды. Жыйынтыгында түзүлгөн комиссиянын корутундусу менен атайын шарттардын негизинде эң мыкты айыл өкмөт каттаталдык айыл аймагы табылып, муну айгарылды. Башында эле өзү сыйлык алыш үчүн эмес негизи. Жалпы ушул экономиканы бекемдөө, айыл деле инфраструктураны жакшы боюнча жылдык иш чараларды кабылдадык. Айыл кеңешинин депутаттарынын макулдашымын баштаганбыз. Бирок бүгүнкү сыйлык биз үчүн күтүүсүз болду, ачык айтыш керек. Анткени биз негизи жылды жакшы жыйынтыктадык. Мындан сырткары 2-3 орундарга да атайын сыйлыктар тапшырылды. 2-орунду Нариман айыл өкмөтү 100 000 сом, 3-орунга Карасуу шаардык мэриясы жетишип 50 000 сом өлчөмүндөгү акчалай сыйлык менен сыйланды. Эскерте кетсек, мындай сынак аталган райондо быйыл 2-ирет өткөрүлдү. Максаты айыл өкмөттөргө стимул көрсөтүү болуп саналат. Назгүл Ахунова, Заир Абдукеримов, Ынтымак. Өлкө башчы педофилдерге өлүм жазасын киргизүү керектигин айтты. Коомчулук аларды билиш үчүн зордукчунун чоң сүрөтүн аянтка илиш керек деп билдирди. Балдарды зомбулуктан коргоо маселесине арналган жыйында Жомарт Оторбаев. Ал ошондой эле кылмыш кодексине буга окшогон кылмыштарды жазалоону күчөтүнү, ал тургай өлүм жазасын киргизүү мүмкүндүгүн дагы айтты. Бул биздин мамлекеттин жана коомдун турмушу. Келгиле сөздөн ишке өтөлү. Мындай акмактарды коомдун жек көрүндүсүнө айландырышыбыз керек деп белгиледи Оторбаев. Эске салсак, педофилдерге өлүм жазасын киргизүү маселеси чүйдө 2 жашар баланын зордукталып катуу сабалышынан кийин көтөрүлө баштады. Ынтымак телеканалы аймактагы жергиликтүү каналдардын ичинен көрүүчүлөрдүн саны боюнча 2-нчи орунда турат. Бул М-Вектор изилдөө компаниясы өткөргөн сурамжылоонун жыйынтыгында чыгарылган. Ынтымак телеканалы мындай ийгиликтерге кандай жетишти жана алдыда көрүүчүлөргө жаңы эмнелерди тартуулаганы турат. Адина Досумбетованын материалында. М-Вектор изилдөө компаниясы 2014 жылдагы Кыргызстандын медиа тармагынын сурамжылоосунун жыйынтыгын чыгарды. Андагы изилдөөлөргө караганда Ынтымак телеканалы аймактагы жергиликтүү каналдардын ичинен 2-нчи орунга көтөрүлгөн. Мындай ийгиликке жетүү телеканалдын саясатка аралашпай, элдин көйгөйүнө көп басым жасап, социалдык маселелерди чагылдыруунун артында жатат, дейт компаниянын директору Данияр Садиев. Бир жактуулукту же болбосо бирөөлөрдү жактап, бирөөлөрдү болсо жамандагандай программа чыгарып атсаң, дайыма калыс чакылдырып келгендиктен, айрыкча жаңылыктардан жаңылык программалар арасында ушул нерсе биздин ушул жанагы изилдөөнүн жыйынтыгында биздин рейтингдин жогорулашына алып келди деп ойлойбуз да. Берүүлөрдү 2-3 тилде чагылдырып келе жаткан компания ачылганына 1 жыл болсо да, кыска убакыттын ичинде бир топ күйөрмандарды арттырды. Азыр Ынтымак телеканалында 10 жакын берүүлөр көрүүчүлөргө тартууланып келет. Алар улуттар аралык мамилени чыңдоого багытталган берүүлөрдү көп көрөрүн айтышат. Ынтымак каналыны көрөмүз, жакшы передачалар болот, жүдө жакшы. Концертлери чыроолук болот, ама кинемасын жакшы көрөбүз передачаларын. Койгонубузда кайсы бир программасы болсо ошонун баарын көрөбүз. Баардык программалар жагат. Анан күйөөм көбүнчө көрөт да, жакшы нерселерди, жакшы программаларды берет экен да анан. Дикторлор да, акыркы күндөрү өнүп кеткен бирок. Чагып атат бизге. Ынтымак телеканалынын кинолору жагат, мультфильмлери жагат. Алымдардын айткан сөздөрүн баягы молдолордун кээде чыгып калган. Ошо көбүнчө ыр кино берет, ошо жакшы эле. Биз жаңылыктарды көрөбүз, кино. Бар эле жагат, жакшы канал. А кемчиликтерин дагы айтып.
кемчиликтер жок го дейм. Дин жөнүндө да көбүрөөк маалымат берип, мындай жакшы нерселерди айтып, баягы эме болуп кетет, адамдар башка агымдарга бурулуп кетет, ошого дагы тез тез убакыт эме көп убакыт ошого дагы кылса жакшы болот. Дин жөнүндө дагычы. Асман спорту дагычы. Өтүп кеткен нерсени бере берсе болот да, майылдарды көп көрбөйт да, интернет жок. Көп улуттар аралык мамилелерди, эмнелерди ошо жакшы кылып көрсөтөт. Ошолор интифаклыгы баардык жагат. Эмбектер изилдөө компаниясынын сурамжылоосунда ынтымак көрөрмандарынын саны боюнча аймакта экинчи орунда турса, түштүк региону боюнча тарткан Орусия, Өзбекстан жана Кыргызстандын каналдарынын ичинен 4-үнчү орунда. Учурда ынтымактын кабарлар маалымат программасы өлкөдө жана дүйнөдө болуп жаткан окуяларды ар саат сайын элге жеткирип турат. Быйыл өлкөдөгү каналдар санариптик форматка өтөт. Ал үчүн биздин канал техникалык жабдыктарын жаңылап жаткан кез. Ошондой эле көрөрмандарга жаңы ток-шоу, атайын репортаж, таанып билүүчү программалардын бир нечеси даярдалып жатат. Өкмөттүн постановиясы даярдалып атат. Буюрса, биз Баткен, Чалабат, Ош облусунун 3 облусуна толук камтыганга мүмкүнчүлүк боло баштайт. Бул биринчиден биз үчүн жакшы нерсе, ошол учурда бул биз үчүн жоопкерчилик. Себеби мурда Ош облусу бул Жалабатты частично алып аткан болсок, эми 3 облус түштүк чөлкөмдү толук акбат кылган, бул ошончо аудиториянын ишенимине кириш, ошолордун ишенимине ээ болуш, ошолордун ошончо кишинин көйгөйүн, талаптарын аткарып, көйгөйлөрүн чечүүгө жардам берип, ошонун көйгөйүн чагылдыруу, бул жетишкендиктен дагы бул көбүрөөк мындай биз үчүн жоопкерчиликти чоңойтуп атат да. Ынтымак 4 платформада иш алып баргандыктан берүүлөрдү телевидениядан көрүп, радиодон угууга жана жаңы эле ачылган Биз аттуу гезиттен окууга болот. Ошондой эле каалаган берүүлөрдү ынтымактын сайтынан да таанышуу мүмкүнчүлүгү бар. Эске сала кетсек, ынтымак телеканалы 2013 жылдын декабрь айынан иштей баштаган. Адина Досунбетова, Айбек Ибрагим уулу, ынтымак. Азыр болсо эл аралык жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Аны кесиптеши Мырзайым Жаныбек кызы даярдаган. Мексикада 4 ай мурун жоголгон 43 студенттин каза болгонун өлкөнүн баш прокурору бүгүн тастыктады. Өткөн жылдын сентябрында полиция менен куралданган жарандар билим берүү тармагын реформалауга каршы чыккан студенттерге кол салган. Окуядан кийин 43 студент бейдарек жоголгону аныкталган эле. Прокурордун маалыматында студенттер өлтүрүлгөн соң алардын денеси өрттөлүп, көлү Сан-Хуан дарыясына ташталган. Бул медициналык иликтөөлөрдө жана полиция менен бандиттик топтордун көрсөтмөлөрүнүн негизинде тастыкталды. Бирок дайынсыз жоголгон жаштардын ата-энеси бийликтин жыйынтыгын четке кагып, тергөөнү улантууну талап кылып жатат. Өкмөт күчтөрүнүн 27 январда абадан урган соккусу Ооганстан чек арасындагы аймакта 76 согушкердин өмүрүн кыйды. Түндүк Вазиристандын Даттахал облусундагы атайын операция учурунда абадан чабуул жасалды. Пакистан армиясы өткөн жылдын июнь айынан бери жүргүзүлүп жаткан операцияларда 1800 согушкер өлтүрүлгөнү айтылууда. 2014 жылдын 16 декабрында талиптер Пешавардагы мектепке бастырып келип, 100 ашуун окуучунун өмүрүн кыйгандан соң аларга каршы күрөш күчөтүлгөн. Ар кандай маалыматтар боюнча Ливиянын борбору Триполидеги жангечтилер тобунун чабуулунан бери дегенде 9 адам мерт кетти, дагы 5 жарадар болду. Кол салууга жоопкерчиликти Ислам мамлекети радикал тобу өз мойнуна алды. Экстремисттер бул чабуул Аль-Каиданын мүчөсү ливиялык Абу Анас Ал-Либинин өлүмү үчүн өч алуу экенин билдиришти. Абу Анас Ал-Либи 98 жылкы Кения жана Танзаниядагы АКШ элчиликтеринин жанындагы жардырууга шектелип камалган. Ал окуяларда 200 ашык адам налык болгон эле. Ал-Либинин иши боюнча сот быйыл Нью-Йоркто башталмак. Бирок ал 2 январда ооруканада сарык жана рак илдеттеринен көз жумду. Кечээ эл аралык Холокостту эскерүү күнү белгиленди. 1945 жылдын 27 январында советтик аскерлер Польшадагы Освенцим концлагерин бошотушкан. 70 жылдыкка арналган негизги иш чаралар мурдагы концлагердин башкы дарбазасынын жанында өттү. Ага Освенцимдин мурдагы 300 туткуну катышты. Көбү Польша жана Израилден келген. Освенцимде 2 дүйнөлүк согуш маалында 1 миллиондой еврей, миңдеген поляктар, цыгандар жана советтик туткундар жок кылынган.
Косованын баш калаасы Приштинадагы полиция менен миңдеген демонстранттардын кагылышуусунан 10 ашык адам жарадар болду. Каршылык акциясына чыккандар өлкөнүн премьер-министри Александр Яблонович те албандардын намысына шек келтиргени үчүн айыптап, аны кызматтан кетүүсүн талап кылышты. Полиция демонстрацияга чыккандарды таркатуу үчүн көздөн жаш чыгарган газ колдонду. Александр Яблонович өлкөнүн батышындагы Дяковицада шаарында православдык чиркөөгө серб зыяратчыларын киргизбей койгон албандарды жапайлар деп атаган. Ал эми албандар тобу зыяратчылардын арасында аскери кылмышкерлер бар болгонун жүйө келтиришкен. Кийинчерээк премьер-министр өз сөзү үчүн кечирим сураган. Косово калкынын 90%дан көбүн албандар түзөт. Бүгүн өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүндө өткөн жылдагы спорттук мелдештердин жеңүүчүлөрүн сыйлоо аземи болду. Ага Ош облусунан дүйнөлүк жана республикалык мелдештерге катышкан 46 спортчу чакырылып, баалуу белектерди алышты. Ошондой эле машыктыруучуларга спорттун ардагерлерине ардак грамота жана кол сааттар менен сыйланды. Ош облусунун ыйгарым укуктуу өкүлү Сорунбай Жээнбеков 2014-17 жылдар аралыгында спортту өнүктүрүү боюнча токтом кабыл алганын белгилеп, алдыда спорт тармагында колдоо болорун айтты. Баардык айымдарды типовой спорт залдар менен камсыз кылабызда калса, мына быйыркы жылдагы мына ушундай киргизип атабыз. Баардык салынган мектептер мунун кудай болбой, баардык спорт зал менен салынган мына ушул 2 жылдан бери ушул маселе кетти. Сиздер соңку сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Өлкөдө жана дүйнөдө болуп жаткан окуялар менен биздин сайттан жана радиодон да кабардар боло аласыздар. Ынтымак Чекит КЖ сайтына баш багып, Ынтымак радиосун 106.1 жыштыгында көзөтүүгө чакырам. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Алдыда эртеңки күнгө алынган аба ырайы жана спорт жаңылыктары менен тааныша аласыздар. январга алынган аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Эртең республика боюнча жаан-чачын күтүлбөйт. Жолдор тоңголок, тайгак болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 3-8 метрге жетет. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсүн -8-13, ал эми күндүз -5°C. Ош облусунда түнкүсүн -7-12, ал эми күндүз -4-+1°C. Жалал Абад облусунда түнкүсүн 7-12°C, суук, күндүз -4-+1°C. Нарын облусунда түнкүсүн -23-28, күндүз 10-15°C суук болушу күтүлөт. Талас өрөөнүндө түнкүсүн -16-21, күндүз -1-6°C чейин. Ысык Көл облусунда түнкүсүн -8-13, ал эми күндүз 1°C-6°C чейин суук. Чүй өрөөнүндө түнкүсүн -12-17, ал эми күндүз 5°C чейин суук болушу күтүлөт. Бишкек шаары боюнча жаан-чачын күтүлбөйт. Жолдор тоңголок, тайгак болот. Абанын түнкү төмөнкү температурасы 13-15°C, суук, күндүзгө жогорку температурасы 1-3°C суук болот. Абанын температурасы түнкүсү -13-15°C, күндүз 1°C-3°C чейин суук болушу күтүлөт. Ош шаарында жаан-чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 3-8 метрге жетет. Абанын түнкү төмөнкү температурасы 9-11°C, суук, күндүзгө жогорку температурасы 2°C суук болот.